Ассалам алейкум, кадырман мекендештер, ардактуу биздин Бишкек шаарынын тургундары жана коноктору! Биз бүгүн Рио унаа базарын чагылдырып көрсөтөбүз. Аралаш унаалардан баштайбыз. Буюрса, биз менен болуңуздар. А бисмилля дегенде, мына ал Део Колос, Део Нобира деген машина экен, туугандар. Мына, бисмилля дегенде ушунан баштайлычы. Кана, номери канча дейт? Мына, номери көрүп турасыздар, туугандар. 97-жылкы, 1,5, 95 000 дейт, или меняю дейт, туугандар. Мына, машалла, ушуну көрсөтүп коюп жүрүшөбүз. Андан кийинки унаа, туугандар, Ford Focus универсал, 2002-жылы, 1,6, механика, 210 000 сом. Телефон номерлери срочно дейт, чалып көрүңүздөр, туугандар. Мына, кийинки машина Honda Odyssey, темно синий цветти Honda Odyssey, 1994-жылкы, 2,2, 250 000 сом. Мына, туугандар, биз тартууну улантабыз дагы. Так, Volkswagen Golf дейт, кара түстө. Жылы 93, 2 куб, 115 000 сом. Телефон номери 0559 45 15 12. Мына жерде Mercedes 5 үлгүсүндөгү унаа сатылат экен, туугандар. Номери, телефон номери 0706 55 67 67, 290 000, 95-жылкы, 2,3 объемдо дейт. Кийинкиси, туугандар, Nexia. Адил Nexia го, туугандар, мына. Канча сурап атыптыр? 2006, 165 000 сом туруп атыптыр, 1,5 объем, родной краска дейт. Телефон номерлери. Кийинкиси Opel Zafira. Бул деле минивэн болуп эсептелет. 7 орундуу. 293 000 жүргөн экен, 2002-жылы, 1,8 объем. Телефон номерлери. Жакшы. Я, ассаламу алейкум, байке. Ассалам. Бир жарым тартып келип калат деп ойлодуңуз беле? Кандай? Соода болуп атабы? Канчага бересиз, байке? 280 берем ал. 280ге бересиз. Негизи канча сурап атасыз? 300 сурап атасыз. 7 места. Документтер кандай? Баары жакшы. Жакшы. Мына, байке, ушу байкеге да чалып кайрылып көрүңүздөр. Opel Zafira 1,8 объем экен мына. Нива внедорожник. Туугандар, Ниваны көрүңүздөр. Эки эшиктүү, жылын азыр көрүп беребиз. 2000-жылкы, 5 ступка, 1,6 объем, карбюратор, возможно, вариант обмена дейт. 220 000 сом. Номерлери. Мындан кийин Volkswagen Venta. Тест бар. Тест бар. Лейкине тартып койдуңуз го. Кайсы машина? Аккорд. Хорошо, азыр тартабыз. Так, Venta 94-жылкы дейт, 5 ступка, 1,8 объем, 140 000 срочно дейт. Туугандар, бунда бир көрүңүздөр. Venta дөңгөлөктөрү липучкада турат экен, бирок сезон деле бүтүп калды. Кайсы машина? Туугандар, ушул Honda Accord универсал машинасы срочно сатылат дейт. Байкебиз Таластан келиптир. Документтери бар, жайында дейт. Доверенность бар. Учеттон сразу чыгарып берет экен, туугандар. Штраф, арест деген нерселер жок, э? Жакшы. Так, мына эмесин окуп коелу. 2001-жылы, 2003, без вложения дейт. Баасы 335 000 сом. Номери 0500 07 72 22 дейт. Ичини бир көрөлү. Бисмилла деп. Кара салон экен. Жакшы. Мына, туугандар, көрүп турасыздар, артында дагы багажында. Багажын ачсаңыз. Мына, туугандар, багажында үстүндө шторка да коебу? Оо, шторкасы мындай. Шторкасы бар экен, ал жыйналат экен. Скамейка бар буягында. Скамейка жок. Бул астында эме экен, э? Таза да, чириктин. Таза. Буга вложение, короче, бамперлерге майда сыртында көрүнгөн царапиналар, а так технический жооп бере алам да. Мотор коробка зың. Мотор коробка зың. Таза идеал эмес эми, 2001-жылкы машина, бирок жакшы да. Эч вложениясы жок. Вложение жок азыр. Ходовой мотор коробка жок. Майларын да алмаштырып коем, кагаздары тур ичиндечи. Туугандар, көрдүңүздөр, э? Ушул Honda Accord сатылат экен, срочно дейт байке. Сатып кетишим керек дейт кайра. Жаккандар болсо. 300 миңге берем тоголок. 300гө тоголок бересиз. Шытыр санасы, э? Шытыр санасы, берем, сразу доверенность жазып берем. Мына. Болду. Көрүңүздөр, э, туугандар, ушуну дагы бир көрүңүздөр. Туугандар, Mazda 626 сатылат экен, седан. 88-жылкы, объем 2, 110 миң сом дейт. Номери 0700 23 19 67. Ээси ичинде экен, бир сурайлычы ээсинен. Салам алейкум, байке, кандайсыз? Соодаңызды берсин. Канчага бересиз, клиенттерге айтып коюңуз. 90га берем. 90го келсе бересиз. Документи кандай? Таза. Таза, документ таза, өткөрүп бере аласыз. Туугандар, уктуңуздар, э, 90го берем дейт. Я туугандар, көрдүңүздөр, э, машинанын абалын. Срочно дейт, акча керек дейт. Мунун жазуусу жок экен. Могул Mitsubishi Space Wagon болуш керек бул же Space Starбы? Space Wagon экен. 98-жылкы, 2,4, 250 миң дейт. Номерини көрүп турасыздар. Ээси келе элек экен. Андан кийинки машиналардан тартып баштай берели. Мына бул жерде Toyota Oppo турат. Көрүп турасыздар. Номери кайгана. 420 миң сом сурап экен. Ээси ичинде, ээсинен бир сурайлы, канча дейт. Ассалам алейкум, байке, канчага бересиз? 400 миң болсо берип салам. 400 миңге бересиз. Документтери жакшы, э, баары жайында. Мына салондорун көрүңүздөр, туугандар, мына бүт таза, жакшы каралган машина экен. Эриңиз, соодаңыз берсин. Дагы азыр ээси бар машиналарды бир сыйра сурайбыз. Nissan Almera дейт. Nissan Almera, 2000-жыл, 1,5, 270 миң сом. Номерин сурап берет, туугандар. Ассалам алейкум, байка, номериңизди жазбай калыпсыз. Номер жазып коюңбу? Жок, айтыңыз мага камерага эле. 709. 0709. 30 16. 30 16 18. Туугандар, мына салону механика окшойт, э, бул, а? Механика. Механика, объем? 1,5. 1,5. Көрүңүздөр. Канчага бересиз, байке? Эми реально түшүрүп берем. Айтып коеруңуз бере турганыңыз, может, клиент келип калат. Эми оюм где 250 ошо тегерек болот. 250нин тегерегинде. Болду, рахмат. Туугандар, Nissan Almera. Биз улантабыз, туугандар. Кийинки машинаны, ээси бар машинаны тарта беребиз. Ээси жоктордун маалымат ала албайт экенбиз. Мына жерде Лада турат. Ладаны көрүңүздөр. 2004-жылы чыгарылган, механика, 1,5, расход 5-6 литрде, 170 миң сурап, 0509 31 10 73 дейт. Цвети дагы башкача цветте экен. Азыр мына арт жактардан бир дагы тарталы. Азыр ээсинен бир баасын сурайлычы, канчага берет экен. Салам алейкум, байке, канчага бересиз? 160ка берем. 160ка бересиз. Документтери? Мен өзүм атымда. Канчага эме кылса бүтөт документтери? 3,5 миң, 4000 сом. 3,5 миң, 4000 сом. Туугандар, уктуңуздар, 160ка берем дейт. Бул Лада кайсы болуп калат ошондо? 21 12. Туугандар, биз улантабыз. Мына жерде бир Газельди көрүшүп атат. Ушуну дагы бир сурайлычы кана. Бисмилла деп кана. Так, жылы 99, механика, 2,5, плита мотор дейт, 10-13 литр, 280 миң сом. Номери 07 507 79 75 74 дейт. Ээси ичинде окшойт, сурайлычы ичинде. Салам алейкум, ээси ким? Бул байкеби? Байке, мотор өзүнүкүбү? Ооба, өзүнүкү. Канча тоннага чейин көтөрөт? 5. 5 тоннага чейин. Мусульман атын көрсөң, эме менен өзү эле рама болот да. Бул жерде габариттер да коюлуптур артына. Мал жүктөгөнгө, айыл жерге иштеткенге аябай жакшы экен. Көрүңүздөр, номерин жазып койдук. Берериңиз канча? 250. 250. Жакшы. Туугандар, зыңк Гольф экен мыналчы, сонун көрүнүп атат. Сурайлы кана. Volkswagen Golf, 90-жылкы дейт, 1.8 гидравлика, 150 000 сом. 05 0702 80 65 71 дейт. 10 литр расход, механика, коробка экен. Салам алейкум, байке, канчага бересиз машинаны? 140ка берем. 140ка бересиз. Документи? Жазып беребиз сразу. Жазып өткөрсө болот, кыскасы? Конечно. Механика. Туугандар, көрдүңүздөр, Гольф 2, бул легендарный машиналардан болуп калып атат бүгүнкү күндө. 30 жылдан ашып калды буларга. Биз улантабыз, туугандар, дагы кийинки машиналарды көрсөтөбүз. Мына жерде мына чыныгы эски, баягы бышык машиналардын бири, муну эл баары таанып калган. 90-жылкы дейт, эки объем, 150 000 сом, механика дейт. Номерин сурап берели азыр. Ана, аксакал, номерин жазбапсыз. 702. 0702, айта бериңиз. 66 04 29. 66 04 29. Канчага бересиз, берериңиз? 140. 140, хорошо, чалып сурап көрөсүздөр. Туугандар, биз улантабыз жол жээгинде унааларды. Бул жерде, туугандар, билесиздер, сатып сразу кетем деген кишилер коет, анткени акча зарыл. Ошон үчүн срочный машиналарды издесеңиздер, ушул жерден издеп көрүңүздөр. Мына жол жээгинде дагы бир унаа бар экен. Бул жерде подробность жок дейт. Сураш 6000 доллар сурап атыптыр. Азыр кененирээк бир маалымат сурайлычы. Бисмилла деп. Салам алейкум, соодаңыздарды берсин. Канча сурап атасыздар? 6 деп атканбыз. 6000 доллар. Жылы, объем, мотор? 2003, 2.2 объем. Дизель. Канча орундук? Негизи 7. Жетип атат. Жакшы, берериңизчи, айтыңыз эми, шыр эле айтыңыз, шыр. Канча? 5,5, 5? Сүйлөшөбүз. Сүйлөшө, бирок нак болсо сүйлөшөсүздөр. Все, түшүнүктүү. Мына Мерседес Вито, семейный машина. Биз дагы тартууну уланта беребиз, туугандар. Бүгүн 26-март, суббота күн. Машиналар бир аз азыраак бүгүн. Эртең дагы выпуск тартылат буюрса. Мына жерде Mitsubishi Pajero дейт. Так, бааларын, эмелерин көрөлүчү кана. Бисмилла деп. 269 000 жүргөн экен, 2001-жылкы, бензин дейт, туугандар. 11, 13, 15 литрге чейин жеткен. Срочно 6000 доллар дейт. Астына 5000 доллар деп коюптур, туугандар. Ойбой. Көрүңүздөр, туугандар. Джип.